элдин үмүтү бүгүнкү күндө акталды деп айтканга эрте. Президент мамлекет башчы күчүнүн, билиминин, тажрыйбасын жетишинче мындай аракетти катуу кылып жатат. Бирок ошол эле учурда аткаруу бийлигинде премьер-министрден баштап башка министрлердин бардыгы өзүнүн иш билгисиздигин, шалакылыгын ошол элдин жерим деп мекенди сүйбөгөндүгүн көрсөтүүдө. Азыр эле көрдүңүз, бүгүн маданият министрлигинин ишин согулунуп атканы, Минздрав, Минобразование, МВД, бүт эле министрликтерде мындай жүрөк жылытаарлык реформаларды биз көрбөй жатабыз. Ошон үчүн вазир жакшы, хан жакшы. Качан гана ошол тегерегиндеги кошоматчылардан айрылганда, тегерегиндеги баягы жалган маалымат менен баардыгы сонун болуп атат деген адамдардан айрылганда алдыга жылабыз деп эсептейм. Бүгүнкү күндө президент баягы өзүнүн мойнуна жүктү арткан күл кат сыяктуу эле алпынып алдыга жүгүрүп кетип, бирок тегерегиндеги министрлердин мен үй пышып иштегендерин көпчүлүгүн көрө албай атам. Бар бир эки министр, бирок негизинен күйүп жангандарын көрбөй жатам.